Анар ханым, кайырлуу күн! Курстан алган натыйжелериңиз менен бөлүшө отурсаңыз. Кайырлуу күн! Бул курстан биринчи алган натыйжем өтө кубанычтуу, өйткөнү алган нәтижелериме кубанычтуумун. Өзүм массажист мамандыгы болгондон кийин инклюзивдүү балдар менен жумуш жасайм. Осы инклюзивдүү баладан алган натыйжеге анасы кубанганда өтө кубандым. Биринчиден, ол балага мен массажын жасадым, логопедиялык массаж. Сонун менен катар Каусария Сагадат кызынын методикаларынын ичинен эң керектиси сол балага болады дегенин диагностика жасагандан кийин икемделип, пайдалана отырып, баланын усидчивость, бир орунда отуруп, бир калыпты сүрөт салуу, әріпті ашуы, карындашты ұстап сөйлөө, сол дағдысының калыптасканына өтө кубанычтуумун. Экинчиден, мына үлкендерге арналган методикасынын ичинен бир саатта китап окуу, мисалы, бир айда, мисалы, канчама китапты окуп бүтүрүү, сосын жылдам окуу, есте сактау, жадыны нету, нет, улучшение дейди го, сол методикаларды жакшыртуу методикалардын ичинен өзүмдүн кичкентай 7 жасар кызым менен 12 жасар уулума колдоно отуруп, олардын нәтижесине ризамын. Өйткөнү бир минутта кызым 100 сөзгө дейин жетти және көркем жазууду пайдалана отуруп, кызымдын жазуун жөндөдүк. Содан кийин барып 12 жасар уулумдун мына чыгармачылыгын ачтык, тулга иретинде баланын сөздүк корун байыттык. Сондуктан бул методикаларды күнделикти әдетке айландырып колдонсо, натыйжа өтө жакшы болот. Өтө тамаша, сиз үчүн кубанычтуумун. Рахмет үлкен нәтижеңизбен бөлүшкениңизге. Рахмет, рахмет. Болашақта бұйыртса, жақсы брейн тренерлердің қатарына қосыламыз деген үміттеміз. Сіздерге де рахмет. Орталықтарыңыз өсіп өне берсін. Рахмет үлкен сізге.